Апам уже үзүлүп кеткен экен. Алар аны айтпай эле. Больницадагылардын шалакылыгын айынан Бир чака хлорду булар канализациялык трубага төгүп коюшат. Хлордун жытынан отравление болуп каза болушу мүмкүн деп экспертиза берип атат. Эгер отравление болгондо ал выписка кылбайт болчу. Ренгер деген дарыны эмне үчүн Аны ким саясат? сайды? Хлор кайсы жерге төккөн болот адамда хлор? Бул жака капталган. Тазалашып, хлор. Анан биз түнү менен могу жыттан дем алып уландык да. Ал шаарга жетпейт болчу реанимациягачы. Жалгыз өзү отравление болбосо керек. Мен ошого таң калып атам менчи. Анда буту сынып жаткан бейтап эмнеден уланышы мүмкүн ал жерде? Жок, бул жерде түнү менен бир уктабай чыктым. Уйум жок, уйкум жок. Апам 52 жашта болчу. Эң кичинекей 9-класс окуган сиңдим бар. Ал өзү дагы ушул эле ооруканада медайым болуп иштечү экен. Ушул жерден тайып жыгылат. Ушул жерде жатканда, Күн чырагы үйүңөр эле кетип калгыла деди. Врач ошентип айтты. Арыздоом жок деп жазып, анан алып чыгып кетесиң деп бербей атып. Сиз азыр ошол тергөөчүгө нааразы болуп атыпсыз да, значит, Мен бардыгыңыздарга нааразы болуп атам. Урматтуу көрөрмандар, эгер ишине так, жоопкерчиликтүү жана ишенимдүү курулуш компанияны издеп жатсаңыз, анда Nobel компаниясына келиңиз. Үйүңүздү ашыкча баш оору кылбай, өз убагында жана сапаттуу бүтүрөт. Бардык документтери таза. Жетекчиси ак ниеттүү, абийирдүү ишкер. Баасына сапаты төп келген батирлерди Nobelден алыңыздар. Сузактын Октябрь аймактык ооруканасында мындан 3 ай мурун 52 жаштагы Динара Матазимова каза болгон. Анын жакындары хлорго ууланып калганын айтууда. Анткени ал өзү дагы ушул эле ооруканада медайым болуп иштечү экен. Жумуш учурунда жыгылып, буту сынып, дарыланып жатыптыр өзү иштеген ооруканада эле. Бирок ушул жактагы оорукананын кызматкерлеринин шалаакылыгынын, кайдыгерлигинин айынан апабыз бейажал кете берди деп арызданышууда. 24 январь күнү жумушка барган. Өзүнүн сменине эртең жумушка барган саат 8-те. Жумушка барып, саат 9-дар чамасында эмне балким өзүнө, балким бейтаптарга эмнегедир бир аптекага чыккан. Дарыга чыккан аптекага дарыга чыгып, ошол жерде жыгылып, буту сынып калган апам. Ал жерге машиналарды коюп атышат ушинтипчи. Мына жолду тосуппу? Бул жерде тосуп коюлат. Анан ошону айланып өтөм дейт да апам. Айланып өтөм дегенде ушул жерден тайып жыгылат. Музда катуу жыгылган үчүн ушул жерден ошо буту сынып кетиптирби? Кай жерден сынган? Бул жеринен сынган. Тизесинен алды. Биз келсек, апам уже палатага носилка менен алып келишип, бутуна темир өткөзүп жаткызып коюшуптур. Анан апам ал жерде жатты, лечение алды. Бутунун сөөктөрү бири-бирин айкалышып келгиче 6 күн өттү. Бутунун сөөктөрү бири-бирин айкалышып келип калды дегенден кийин 30 январь күнү апамды операция кылышты, бутуна темир коюшту. Операциядан жакшы чыкты. Операция 1,5 саат созулду. Ал жерде Эламан деген травматолог врач бар, ошол операция кылды. Операциясы жакшы өттү. Операциядан кийин апам наркоздон жакшы ойгонду, жакшы болуп калды. 11 февраль күнү больницада канализациялык трубалар жарылып, ал жерде уборка, оңдоо ремонттору болуп, бир чака хлорду булар канализациялык трубага төгүп коюшат. Ошол оорукананын канализациясы ал подвалда жайгашкан болот. Ал эми биз 2-этажда. Бирок ошол биздин палатабыз платный палата болуп, ичинде унитаз бар болгон үчүн биздин палатага ошол төгүлгөн хлордун жыты унитаз аркылуу чыгып, апам уулап коет. Аны врачтар дагы билсе дагы өздөрү же леченияга албастан, же шаардык ооруканага жибербестен апамды үйгө чыгарып салышат. Хлор төккөн күнү сиз да ошол жакта болдуңуздар беле? Ошол күнү түнү менен ошол жерде жаттыбы? Кандай болду? Мен кечинде апам караганы келем, жумуштан чыгып келгенде апамдын акыбалы бир аз начарыраак болот да. Давлениясы көтөрүлдү деген ойдо эле анан давлениясын өлчөсөк жакшы чыкты давлениясы. Анан биз жаттык, анан апам мен чарчап турам деп саат 7-лер чамасында эле жатып уктап калды апам. Кечки. Анан мен да жумуштан келгем, анан биз бүгүн эртерээк уктайт экенбиз деп, мен да жаттым. Жатып эми бир аз телефон кармап отурганда эле апам кайра жөтөлүп, менин мурдум бүтүп калды, грипп болуп калды окшойт деп жөтөлүп кайра ойгонду. Ал убакта мен да мурдум бүтүп калган болчу, менин өзүмдүн оюмда. Мен сыртта жүрүп, кечке суукта жүрүп грипп болуп келдим окшойт, апама менен грипп жугуп калды деп ойлодум да. Анан кийин апам ошентип 9-дарда ойгонду.
какай берди да, какап какырык турат, тамагымда чыгара албай атам деп эле, мурдум толуп калды, мен грипп болуп калыптым деп ошенте берди. Түнү менен кыйналып чыктык, медсестралар кирип атты, грипп уколун салып атты, биздин состояниябызды көрүп атты. Ошентсе дагы мындай кайдыгер мамиле кылып коюшту да бизге. Анан түнү саат 1 чамасында апам менден чоң байкеме звонок кылат, айкеме звонок кылып, балам мен катуу жөтөлүп атам, мага дары алып келип берчи деп. Анан шашып эле дарыларын алып келдим. Түшүнбөй эле мени киргизген жок. Анан дарын берип, ошо акам киргизбегенибиз болуп калыптыр да. Балким акам сыртта жүргөн адам. Ошо палатага киргенде балким ошол жерде жытты сезет болчу да. Сиздер ичинде болгон үчүн сезген ичинде болгон жоксуздар. үчүн бул гриппке окшоп биз такыр мурдубуз жабылып калды да, көзүбүздөн жаш агып туруп калды. Анан кечке жөтөлө бердик. Биз бир да уктабадык. Жөтөлө бердик. Анан мен апама айтып аттым: "Апа, бул грипп эмес, бул биз коронавирус болуп калдык окшойт" деп ойлодум да. Эртең менен таңгамал саат 5-ке 10 мүнөт калганда уборщица кирди, биздин палатанын жууганы. Анан ошол эже кирип: "Силердин палатаңарда ачуу жыт турат, бул хлордун жыты. Кече ылдый жакта подвалда турба жарылып, биз ошол жерге уборка кылып, бир чака хлорду төгүп койгон болчук" деди. Анан мен айттым: "Сиздердин акылыңыздар ордунда элеби? Ал жерге кандай адам бир чака хлорду төгөт? Бул хлордун да өзүнүн нормалары бар да, мынча литр суга мынча аралаштырыш керек" деген. "Сен бул Диля деген бизде инфекционный комитетте иштейт, ошол бир чака хлорду төктүрдү" деди. Мен дагы өзүм аябай оор болуп, мен да азыр бар жогум мындай дүүлүгүп, аллергия болуп турам деди да. Анан биз ошондо билдик хлорго уланып калганыбызды. Анан саат 8-дерде врачтар обходко кирди. Врачтар обходко киргенден кийин ошол жерде бир жаш улуу аксакал Маманыч деген бар. Ошого мен айттым, баягы врачтардын жанына киргенде: "Бизди силер дарылабай эле хлорго улап коюпсуздар да" дедим. Десем анан эч нерсе болбойт. Бул силердин кайра ичиңерде баардык ооруларыңар тазалап жууп чыгып кетет деп күлүп койду. Анан апам үйгө чыгарып жиберишти. Мен айттым: Эртеси эле 12-февралда 12 чыгарды. февраль күнү эртең менен чыгарып жиберишти. Обходдон кийин эле чыгарып жиберишти. Апамы караган Мухаммед врач, операция кылган врач кирип көрмөк да путун. Анан чыгармак да үйгө. Анан ал врач кирип көрүп: "Сиздер хлорго неме болуп калыпсыздар, уланып калыпсыздар. Сен ылдыйдан түшүп рентген алып кел. Мен рентген сайдырып коеюн, аптекадан рентген алып кел" деди мага. Мен аптекага чыгып рентген алып келдим. Апама сайдырып коюшту. Анан кийин үйгө чыгарып жиберишти. Үйгө келгенден кийин апам кечинде кайра акыбалы оорлошуп калат. Атамдар скорый чакырышат. Мен апам менен үйгө келгенде, Үйгө чыгып келгенден кийин. Үйгө чыгып келдик. Үйгө чыгып келгенден кийин апам мени көрүп алып: "Сен мени карайм деп, сен да ооруп калдың" деп ошентип бергенде, мен апам мени көрүп да кыжалат болбосун, мен да өзүм бир акыбалда тургам да деп мен кетип калдым үйүмө. Үйүмө кетип калгандан кийин анан кечинде апам оорлошуп калып, атам скорый чакырган экен. Скорый чакырса, скорый келиптир, эч нерсеси жок келиптир. Давлениясын өлчөптүр. Анан ушундай болуп атат десе, макул сиздер акчаңыздарды берсеңиздер, биз азыр барып больницадан, приемныйдан дарыларды алып келип, сайып коебуз кайра дептир. Анан апам мага чалды. Апам өзү медайым болгон. "Мактым, сен мага ошол отравленияга каршы канды жуй турган ренгер, глюкоза да 1-2 витамин айтты. Аны мен жазып алдым WhatsAppка. Ошолорду алып кел, мен сайдырайын" деди. Анан макул деп мен жумуштан чыгып келдим. Бул жерде биздин айылда скорый помощьта иштеген эже бар, кошуна. Ошол чыгып сайып берди. Ошол эже айтты: "Силер отравление болуп калыпсыңар, сен да укол алып ал" деп. Анан мен ошол эжеден дагы ошо подтверждение болду да, биз отравление болгонубузгачы. Мен да барып укол алып келип сайдым. Анан биз кеткенбиз кечинде үйгө. Ал ошо келип көргөндө абалыңыздарга кандай баа берди сиздердин? Отравление болуп калыпсыңар деди да. "Азыр мен укол саям" деди. "Уколдон жакшы болбосоңуздар больницага кайрылгыла" деди. Анан апам укол алгандан кийин кыйла жакшы болуп калды. Оказывается, ал ошол уколдун күчү менен эле турган экен да, апам канын тазалап 1-2 витамин берилгенден эле. Күлүп мен биз да сүйүнүп апам больницадан чыгып келди деп. Анткени 19 күн жатып калганда апам. Анан эртең менен туруп эле хлорду карачы деп калды. Мен да түшүнбөй хлорду десе телефондон карадым. Телефондон карап окуп атсам, ошол хлордун ашша дозасы болгондон кайтыш болгон мүмкүн экен да. Аны угуп эле мен шарт окуп бүткөндөн кийин апам алдым. Больницага шашайын деп шашып атсак, скорый келип калды. Апам скорый менен баралы деп макул деп Октябрьский ооруканага барганбыз. Ошол жерден булар апам алып барганда дагы апам состояниясы оор экенин, апам пута операция болгонун, еще хлорго уланып калганын билишет да. Билип туруп да булар апамды реанимацияга алышкан эмес да. Искусственный дыхание беришкен эмес. Булар кайра бир караңгы эле, айнеги жакшы ачылбаган палатага алып кирип алышып булар.
массаж жасай беришип жүрөгүнө непрямой массаж болгондон апам 4 кабыргасы сынып калган. Реанимационный палатасы жок экен да, мен аны баягы билбедим. Мындай эле палатага алып эле ошондой больницанын моундай оозго коюп дем бере турган эмелери да, аппараттары да жок экен. Мен апамды шаарга алып кетейин десем, азыр бир аз жандандырып, бир аз жакшы кылам, беребиз шаарга, барат ансы деле деп ошентип атты. 1,5 саат болду да. Апамды ошентип кармап отурушту, мен деле алдында болчумун. Анан ошо ардемки уколдорду сайып атышты, кийин мени муну алып кел, аны алып кел деп уколдорду жазып берип атты. Тиги ал уколдор эми аптекада бир болбогон эле пул да, бир 200 сом, анан 25 сомдук таблетка ушундайлар экен да. Апам уже үзүлүп кеткен экен. Алар аны айтпай эле каякта жок дарыларды жазып берип, акам дарыканага жөнөтө беришкен да. Анан мен кирип, мен дагы отравление болдум го, менден дагы алгыла анализдерди. Апам отравление болду деп ошентип айтсам эле, апаңдын жүрөгү токтоп калган уже дешти да. Анан менден кийин атам укту, акам укту. Ага чейин буларга айтышкан эмес да алар. Апам үзүлүп кетсе деле каяктагы жок дарыларды жазып берип, буларды алаксыта беришкен да. Ошол 1,5 саат убакыт өттү мен келгиче. 1,5 саат убакыттын ичинде 20 мүнөттүк шаардык больницага жетишмек да. Өздөрүндө ушундай аппарат жок болсо, реанимациясы жок болсо, бир скорый менен алып барып, ошол шаардык больницага алып барышса, балким апам өлбөй калат деген ойда. Уже шейшеп менен жаап коюптур үстүн. Ачып карасам, эжем уже уузап кеткен экен. Мен чочуп кетип эле ишенбей денелерин кармасам, муздап бүтүптүр денелери. Анан мен кыйкырып тополоң кылсам, эч ким ынчыкпайт. Бир кабинетти карасам, врачтар менен милициялар сүйлөшүп туруптур. Балдарын, кыздарын больницанын ичиге такыр киргизбей атыптыр. Анан мен кыйкырып акырып тополоң кылсам, жездеме арыздоом жок деп жазып, анан алып чыгып кетесиң деп бербей атыптыр. Мен тополоң кылып, арыздоом бар, эмнеге арыздоом жок? Менин жигарим бул. Мен жигаримден айрылып атам, кандай арыздоом жок деп анан мен кыйкырып акырып тополоң кылып ошол жерде эмне кылсак, адамдар көбөйүп кетти эле, туугандар келип. Көбөйүп атат, булар ызылдап атат дейишип, экспертизага беребиз десек, бизге скорый чакырды. Арыз жазганбыз сразу эле. Бул жерде экспертизанын жыйынтыгы. Ошол убакта тергөөчү экспертизанын жыйынтыгы келишин күтөбүз. Экспертизанын жыйынтыгы келсе эле биз баары мыйзам чегинде жооп берет. Биз баарын жоопко тартабыз деген. Экспертизасынын жыйынтыгын 2 ай күттүк. 2 айда экспертизанын жыйынтыгы келди. Ал жерде отравление на хлоросодержащие вещества деп келди да. Экспертизада. Ошондон кийин дагы сотко ашырбай атышат биздин ишти. Кылмыш иши козголбоптурбу? Козголбоду. Апа деген бул чеги жок да. Апанын мээримин чеги жок. Апам мен эң улуу баласымын. Апам мен азырга чейин ишенбей атам. Мен ушул күндө апам больницада буту сынып калып больницада айыгып жакында келет, мына келет деп ушул күнгө чейин күтүп атабыз. Ошондой сезим болот экен да. Адан айрылган, энеден айрылган өтө кыйын экен. Эч кимдин башына салбасын. Апам жаш кетти да. Мен эң улуу баласымын. Менден кийин 2 үлкөм, 2 карындашым. Апам байкуш 5-оозду чоңойтtu да ушинтипчи. Эми апабызга кылабыз деп атканда ушул больницадагылардын шалакылыгын айынан апабыз кайтыш болуп кетти. Апам 52 жашта болчу. Эң кичинекей 9-класс окуган сиңдим бар. Апамдын артында тайынем да калды. Азыр баарынан да оор акыбалда ушул тайынем турат да. Азыр ушул убакта баардыгыбыз тайынемге кайгырып турабыз. Тайынем да акыбалы оор. Şu kızım ölgön, mana 13. nemede bolsa şonun 2 ay, 2,5 ay tünü menen bir uktavaya çıktım. Uyum yok, uykum yok. Şuntup jürem. Öte yaxşı adam ede bir nemesi yok ede. Şuntup jürüp, bunu şaharga aparaylık больницага деп onu nemeden bir tuğan bölüm işteydi de.
инфекцияда. Şu yoqqa alып kelgile desem özü men şu iştegen jerimde wraçlarımды neme kılıp barbayım dep özü ham munu koygon da şu yerde jattı. 21 gün 22 gün şu yerde jattı. Өзүм иштеген жерде өзүм деле дарыланайын деппи? Ошол жерде дарыланамын. Nemelerime söz тийгизбеймин. Men erteң эле дагы иштейм да деп ошонтой деди да. Эмесе şu onlara апарып неме кылганда өлбөй калабы деп. Өз төрт кызым бар. Экөөнү окуткан эдик şu удам окутканбыз. Бир Бишкекке түшүп калган. Бир чоң ушул эди. Анан унун чалым ооруп, неме болуп 6 жыл оям неме отуруп калды. Onu карайт эди, мени карайт эди. Эң ишенгенибиз ушул эди да. Şu Dinara'da ишенгенибиz. Ишенгенибиz ушул эди. Эки уулумам, муну жашырып отуруп атам. Авариядан өтүп кеткен уулумам жок. Şu 4 kızıma неме дедим мен. Şu Dinara'га жамандык кылгандарды ушу неме кылгыла. Акыйкатка чыгаргыла. Дал ушул окуя боюнча жабырлануучулардын арыздооматын уккандан кийин биз ушул ооруканага келдик. Анын бул жактын жетекчилигинен сурап көрөлү бул маселе боюнча. Чынында алар эмне айтышат экен, бул дооматтарга кандай жооп берет экен, азыр кирип сурап көрөлү. Саламатсыздарбы? Айбек Оморбекович барбы? Айбек Оморбекович чогулушка кетти. Качан келет? Аким Захрай министрси чогулушка келген. Орун басарлар барды? Чакырып бере аласызбы? Менин атым Эламан Кармашаков. Эркин журналист болом. Жакшы, биз бир маселе боюнча келдик эле. Бул жакка кирелиби? Подвалда канализация жарылып, ошо затоп болуп, анан бир күн ошол менен бул жакта ишкер жумушта иштегендер неме алып, алектенип, анан ошол после обработки алып неме кылабыз да, обязательно хлор менен обрабатывать этип жуушубуз керек. Бирок хирургия экинчи этажда да. Хирургия экинчи этажда, биринчи этаж терапия, подвалда клинический лаборатория бар, подвалда аптеканын складдары бар. Ошондо эми ал жерде постоянный сотрудниктерибиз бар болот. Экинчи палата, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи палата баары ошондо ажаткананын ичинде. Анан бул жакта общий дагы ажатканалар бар, мужской, женский отдельный. Эми общий ажатканага эми бир келип ошондо эми айтып атам да, бул жактарды уже баягында общий палаталар 4 кишиликтер. Бул жак балдар бөлүмү. Жаш балдар бөлүмү. Экинчи этажга жеке ошол палатасын көрөлү. Бул жак модерлер, бул палата. Алдап отур. Бул ошо общий хирургия бөлүмү. Хирургия бөлүмүндө анан ошо 10 хирургический койка, анан 8 травматологический койка да ушул. Ушул жерден алат. Ошондой эле мына. Биринчи палата общий. 4 койкалуу. Биринчи палата. Мына экинчи палата. Экинчи палата азыр эми 4 деле көрөлү анда. Экинчи палата. Бул жагы ошондой экиликтер кетет да. Үчүнчү палатада мына экилик киши. Саламатсызбы жеке? Бул ушул жерде жатканда, э? Алса, бул жак тартып алсынчы. Сиздер тартпайт, беспокоить этпейт. Келсеңиздер, сиздер ушул жактан чыккан атасыздар да ошондо. Мына ажаткана мына астынан канализациядан. Апам жашып отурат болчу да. Апам мисалы путу сынып лежачий болгон үчүн өзү туалетке бара албайт болчу. Мен апам каждый раз кажу, отургузбам бул жакка алып келип төккөндө суусун басканда ушул жактан жыт чыгып аткан. Через унитаз. Ушул маселе боюнча башка бейтаптар билген эмес дейт да. Мен ал жерде бирөөгө жаздым эле.
ошол адам мага жооп берген да, мынакей өзүңүз да карап көрсөңүз болот. Сезгенбиз да Ооба, сезгенбиз, аектерди ачып жатканбыз. Как раз алдагы биринчи этажда ушундай платный 2 адамдык палатада жаткан. терезелерди ачып ушуну Терезелерди ачканбыз. Как раз ушу балам, кичинекей балам отравление болуп жаткан элек, биз да сезип терезелерди ачып жатканбыз деп жазган. мына ушул жерде экен да, бул жакта көрсөтүп коюм. Ушул аркылуу жет чыгып, анан эшиги жабык турду беле же ачып аткансыздар бул жакта? Биз ачып кирип чыкканда чыгып аткан жок. Ошол күндө сменде болгон врачтар менен да байланышып көрөлү. Балким ошолор дагы четке кагар, же тасыктап берер. Мисалы, бул врач ошол түнү сменде болгон эмес. Болгон эмес. Сменде болгон эмес. Ошол врачты медсестраны неме кылып, байланышып ошол тактап көрөлү. Түшүнүктүү. Акыркы жолу сиздерге келгенде дагы ошо тез жардам унасы менен келиптир. Келгенде ошондой кыйналып аткан, ууланып кыйналып аткан бейтапты эмнеге реанимацияга алынган эмес дейт. Палатада эле дарыгерлер курчап туруптур кирсек деп атат. Эми ошол күнү мен эртең менен бул жакта больной прием кылып атсам, скорый машинасы менен алып кирип кетти, прямой эле терапия бөлүмүнө алып кирди. Андан кийин артынан эле мен кире калсам, ушунда кыйналып аткан. Сразу эле ал жерде кислород темесин улап, бизде бул Октябрьский ЦОУП деп айтылат, жалпы дарыгер практикалык борбордо. Анан негизинен реанимация бөлүмү болгон эмес. Реанимация жок. Кислород уланды беле? Кислород уланган. Бир эмес 2 кислородный концентратты улап, ошол жерде 2 реаниматолог врачыбыз бар. Ошолор менен совместно терапиянын заведующий Жусуп Жумакадырович болуп баарын көрүп, эме укол дарыларды полностью улап, биринчи жардамды көрсөтүп, эмесе эме кылганбыз. Кислород уланган эмес, бир көрбөдүк да. Мурдуна салынган, Жок, ал мурдуна эле баягындай. ал кислородный концентраторлор ошондой эле салынат. Ошондой эле болот. Ал реанимацияда жатканда деле ошондой болот. Реанимацияда эмнеси өзгөчөлүнөт? Ал централизованный кислород, ал баллончик менен келет. А бизде концентраттар. Кандай? Ал оозуна тагып койгон, ал уже берки уктагандан кийин. Сиздерде реанимация жок, кандай жокпу? Реанимация бөлүмү болгон эмес. Азыр реанимация бөлүмүнүн үстүндө иштеп жатат. Кудай буюрса, жакынкы күндөрү эме ол ачылат. Анан экспертизада да жүрөт го, бул ошо жасалма Эми ал жерде 4 кабыргасы сынган. Эми ал экспертизада ошонтип берген, азыр окудум. Ал кабырга ошол непрямой массаж сердца деп коет. Биринчи жардам көрсөткөндө биз эми ал жерде бир эле мен эмес, 6 врач жардам көрсөттүк. 6 врач очередтен ошентип непрямой массаж сердца бүт керектүү дарыларды бергенде ошо жүрөгүндө неме болгондо ал кабырга сынат. Демек ошо жасма дем алдырып жүрөгүнө массаж кылып атканда, демек ошол учурда кабыргасы сынып. Ошол учурда кабыргасы сынат. Ал практикада болот, болуп эле жүрөт, бардык жерде колдонот деген нерсечи. Ал кандай болуп калат эгер бир бейтапты ошо өзүнө келтирип атып, 4 кабыргасын сындырып койгон, бул кандай медицина, буну кандай түшүндүрмө берет буга? Эми Леман мырза, ал биз ошол оорунун өмүр менен неме кылып жатабыз, күрөшүп жатабыз. Ал кабырга сынса, ал кабырга өзү түптөлүп бүтүп кетет. Биз ошол оор абалына байланыштуу кабырганын сынганына көп маани бербейбиз. Главное ошол оорун биз алып калышыбыз керек болот. Жүрөгүн токтотпойбу? Ооба. Аны кабырга сынат деп кылбай койсок, анда дагы ким жаман, врачтар жаман, биринчи жардам көрсөтпөй койду. Эме кылбай койду деп. Ал эми кабырганы сындырбай жасоо мүмкүн эмеспи? Жасоо мүмкүн эмес. Ал сына турган нерсе. Ал жерде ошол жүрөгүнө массаж деп ошону неме айтат да, непрямой массаж. Сиздерге кол менен жүрөгүнө кол менен массаж кылса, жанагындай өзүнчө тийиштүү жабдуу аппараттар жокпу? Жабдуу аппарат, ал кайсы моментте андай көрүн баарына эле колдоно бербейт. Андай аппарат дагы бар. Негизи бар. Бар. Колдонсо болбойт беле ошол учурда? Жок, колдонгонго ал неме эмес болчу да. Эмне себептен ушу абалы оор болсо сиздерде калды же ошондо шаарга чоңураак реанимациясы бар ооруканаларга жөнөтсө болобу эле? Ал жагын дагы ойлоштуруп эме кылдык, бирок алып келгенде эле
бир 10-15 мүнөттүн ичинде эле уже ухудшение берди да, ал которгону жолдо жоготуп алат элек. Которгондо негизинде ал шаарга жетпейт болчу реанимациягачы. Ал алып келе бул жерден ошо биринчи жардам көрсөтүп баштаганда эле ухудшение кетти. Анан сразу эле ошол жерде ошол биздин реаниматологдор дагы көрүп эле сразу эле биринчи жардам көрсөтүп эле анан ошол моментте эле сразу которуп үйрүп эме кылсак анда жолдо жоготот болчу. Андай немелер дагы болуп жүрөт да. Бая келгенибизде директор ордунда жок болчу оорукананын. Азыр эми жумушуна келди деп жатат. Директордон дагы ушул окуя боюнча сурап, тактап көрөлү азыр кирип. Ооруканада хлор болуп, ошого ууланып калышы бул жактагы кызматкерлердин ишине жоопкерчиликсиз мамилеси эмеспи? 11 февраль күнү мен ушул иш сапары менен бизде Октябрь СОГПда 23 ФАП бар. 7 ГИС бар. 1 төрөт үйү, 2 тез жардам бөлүмү. Мен ошол Тоотараптагы ФАПтарды текшерүүгө келсем, бул жерде биздин сантехник менен рабочий жуунуп атышты сыртта. Саат ошо 5-6-ларда болгон. Сурадым, эмне болду десем, ушундай канализация жарылып, тазалап азыр чыктык. Подвальный помещение тазалагандан кийин бүт терезелердин сквозной эшиктери ачылган. А биринчи этажда, азыр мына киргенибизде биринчи этажда балдар бөлүмү бар. Ошол убакта 1 жаштагы эң жашы 1 айлык бала жаткан. Себеби ошол убакта жанагындай бронхолегочный патология менен пневмония менен көп жатышкан. Даже ошо коридорлордо эле жатышкан. Ал эми ошол эле биринчи этажда терапия бөлүмүндө эң улуусу 92 жаштагы кемпир жаткан. Себеби мен буга чейин апат кылганмын да. 87, 74. Эми жанагы жалпы палатадагыларга баягы канализация түз неме жок экен да, байланыш жок экен. Ажатканасы палатасында эмес экен. Андай ажатканасы барлар ошол терапия бөлүмүндө да бар. Анан экинчи этажда хирургия гана бөлүмү бар. Ошол жерде жаткан. Ал Матазимова жаткан палатанын кошуна палаталарда оорулар жаткан. Ошол жерде ар кандай операция болуп жаткандар бар болчу. Анан негедир ошол соц тармактарда масса отравление чегип кетти, бизде отравление болгон эмес да. Ошол жолу ошол канализация жарылганда ликвидация кылып иштешкендер бар эле. Алар отравление болушку эле биринчи очередь. Анан биз бул хлордун аралашмасы менен биз күндө оорукананы тазалайбыз да жүрүбүз да. Анда андай болсо, буту сынып травматология бөлүмүндө жаткан бейтап эмнеден ууланышы мүмкүн? Десең мен корктум. Бул жакта ошо ууланган деп жазып атат. Бул жерде мен ушу соттук медицинский экспертизанын корутуусу менен макул болгонун себеби бул жерде жазып атышат да, сердечная легочная недостаточность, отравление от содержащими вещества неизвестного генеза деп жазып атат. Неизвестного генеза деп жазып атышат дагы, анан кайра эле могу жыйынтыгында вероятно наступил от сердечно-сосудистой легочной недостаточности на фон интоксикации в результате отравления хлор содержащим веществом неясного генеза деп атат да. А бизде хлоз, мисалы хлорамин бизге срок годности менен биз аны ошо немеден алабыз да, аны иштетебиз да. Эми хлор менен жууган иш башка маселе. Бул ошол жерде бул оорулануучулардын айтымында хлорду бир чака хлор төгүп койгон деп атат. Ошонун жыты жанагы ажаткананын трубасы аркылуу чыгып, эми ал буту сынган аял ошол жерден чыкпай жатыптыр да палатада кечке. Сууктун күнү терезе да ачылган эмес. Ал жерде мен түнү менен апамдын жанында болгом. Эртең менен бизге саат 5-ке 10 мүнөт калганда санитар каңгыстар кирди. Санитар каңгыстар кирип айтты: "Динара, акыбалың кандай, жакшы салдыңбы?" деди. Анан апам: "Эже, биз катуу грипп болуп калыппыз. Мен бул гриппимди башка больнойлорго жугузуп койсом эмне болот? Биз өтө кыйналып атабыз" деди. Делен: "Динара, кече ылдыйда подвалда сантехникалык труба жарылды. Ошол жерге Диля бизге обработка кылам деп бир челек хлорду берди, биз ошол жака төктүк" деди. "Мен да азыр бар жогун кычышып кыйналып турам" деди. Анан мен айттым: "Эже, жиндик экенсиңер го анда" дедим. "Ошол врач, сменде болгон врач эмнеге кирип бизди карабайт" дедим. "Биз ушундай кыйналып чыктык түнү менен ошо" десем, анан ал эже айтты: "Ал врач өзү бир акыбалда жатат" деди.
ал дагы кыйналып атат деди. Анан Асел деген медсестраңар кирди. А мен ал эжеге дагы айттым. Эже врачыңыздар кирип бизди бир карап койгон жок дедим. Эмне сен өзүң ошол убакта чыгып врачты чакырып келип едиң карап? Түнү жатып укташса каяктан издейм аларды? Ал каякта издеш? Ошол эле отделениеде булардын ординаторский деген кабинети бар. Ошол жерде бизде түнү менен хирург, түнү менен терапевт Жок, ошол бизге кетет да. Бизге кирип айткан санитаркаңыздар да бир жума лечение алып чыккан турбайбы ушул немеден кийин? Ооруп турабы? Жок, андай лечение алып жатып чыккан болгон эмес биздечи. Жок, ошо больничныйга кетип бир жума лечение алыптыр да. Ой, больничныйга чыккан эмес эч ким бул случай боюнчачы. Больничныйга чыккан эмес. Ушул окуя учурунда ошол түнү сиздерден башка адамдар дагы ушинтип кыйналып атабыз дегендер болдубу эле? Палатадагы ошондой платный болчу, анын да ичинде унитаз бар болчу. Ошол жерде жаш уулу апаман бир аз улуураак эже бар болчу. Ошол эртең менен таңгамал чыксам сыртка, коридорго, эки жака басып жүрүптүр. Эжем эмне болдуңуз десем, аябай кыйналып турам деди. Анан жана сыртта балконго окшогон мессаңыздар бар, ачык эшик ачып чыкты. Ошол жерге чыгып, аба алып кайра кирип кетип атты да. Бул ал адам басып жүргөн адамдар. А менин апам постельный режимде жаткан адам да. Ал эч жака чыга алган эмес да. Жок, мен ошол окуядан кийин өзүм лично барып бөлүм башы менен апат кылдым да. Себеби ошол убакта жаткан больнойлордун историясы деле бар. Ошол убактан канча жаткан же даже ошол жерде бир эже жаткан экен, ошол өтүн алдырып, ага кирдим. Анын жанында бир келин жаткан экен, бутун жана ворота түшүп кетип, тилдирип алып сурадым да менчи. Ушундай болот. Жок, эч нерсе сезген жокпуз. Менде дагы могул жерде Анан бир больноюңуздардын жазганы бар, азыр мен сизге көрсөтөм. Биз биринчи этажда кичинекей бала менен жаттык деген. Ошол балам уланып калбасын деп, биз дагы айнектерди ачып жаттык дегени бар. Мынакей муну окуңуз. Февралда болуп атат. Ооба, бул кышында да. Мынакей окуп таанышып чыгыңыз. Анан кааласаңыз ушул мен жазган смстердин да көрсөтөм. Ооба, соц тармактан. Мен бул жака апам уланып калды, ушул больницадан деп согласен, бирок мындай да, ошол эле балдар бөлүмүнө жаткан, ал жерде мен заведующий чыгарып сурадым, кирип өзүм карадым. Ушундай инцидент болуп атса, мисалы, мен эмнеге карабашым керек? Мен ага мына менен да таанышып чыгыңыз. Сиз муну четке кагып атасыңыз, башкалар отравление болгон эмес деп айтып атасыз. Мына ошол кыздын жазгандары. Жок, эми мындай да, жазганы бир одно. Мен өзүм как жетекчи катары кирип атам. Эми булар ушундай болдук деп айткандар болду деп атат да. Эми кыйналдык деп. Жок, эми ал Эми ошого жообуңузду айтыңыз. Мисалы, эгерде ошондой болсо, алар менден жашынмак эмес да. Мен аларды абсолютно тааныбайм. Алар кимисин оозун жабасын мындай сүйлөбөй депчи. Ал жерде ошончо больной жатат. Ошончо больницага ооруп келишет да, жаны ооруп жатат. Ал эми бул Мактымдын апасы Матазима бул биздин кызматкер болчу. Буну особой караганбыз. Мындай кеткендечи. Бирок акыры мындай жаман сөз болуп атабыз. Бизге мисалы бул Матазима особый караганыңыздар, операцияга 10 миң алганыңыздар, темирде 24 миңге оштон алдырганыңыздар, ошол сиздердин особый караганыңыздар болду. Мен ал боюнча Ал жумуш учурунда жаракат алып атат. Ооба, мен бул боюнча мына өзүнө да айткам, мына уулута аман туруп элем. Кайрылгыла депчи. Мен ар бир врачты артынан неме кылып тура албайм. Анда менин убактым да жок. Мен азыр айтып кеттим го. 23 бар, 7 кейси бар. Андан башка 5 стационар бар. Жок, ар бир врач артынан эмес, негизи ошондой система жокпу? Жок, Бул кызматкер ушул жумуш учуруна жаракат алып атса, акы төлөп дарыланабы кайра эле өзүңүздөрдө? Жок, акы төлөнгөн эмес. Эми мисалы темирлер аны даже областтык больницада өзү сатып алышат. Темирлерди өзү сатып алышат. Операцияга 10 миң бердик деп атпайбы? Ал эми мисалы 10 миң бердик деген сөзү боюнча айткам. Тийиштүү органдарга кайрылгыла. Азыр тергөө жүрүп атат. Пожалуйста, кайрылгыла. Эгерде ошонун күнөөсү далилденсе, жоопкерчилик тартып берсин. Кайсы врач алган ошону? Ошол операция кылган врач алган. Бул жерде сиз азыр апамдын хлорго уланганын четке кагып атасыз, туурабы? Апам хлорго уланбаган, окусаңыз мени, апам хлорго уланбаган күндө дагы апамдын сахары жок болчу. Апам ошо жыгылганга чейин 4 күн мурда мага айткан, "Мактым, мен сахарымды текшерттим, сахарым жакшы экен" деди. Жакшы дегенмин, апамдын жүрөгү оорубайт болчу. Апамдын давлениясы ашып, мынтип бир ооруган жери болгон эмес да. Хлорго уланбаган күндө дагы
Апам путу сынса анын өпкөгө кандай тиешеси бар? Өпкөсү эмнеге ишип кетет? Путу сынган адам, жөн эле путу сынган адам өлүп калабы? Жок, өпкөсү шишип кетет деген мына заключение жазылган, бирок шишип кетет деп жазылган эмес. Бул жерде отек легких деген. Отек легких деген мындай да. Это один из признаков быстро наступившей смерти. Жидкое состояние. Эмнеге мен муну корутууга макул болуп атканым Ошо себеби эмнеге макул болбойт атасыз? Аз жоо угалы. мен бул службада 26 жыл, 28 жыл иштеп келгем. Мен мындай текшергем. Мен даже ошолордон сурадым. Биздин практикада мындай болгон эмес. Даже Бишкекте жөнөткөн анализинден хлор чыкпай атат. Анан эле монтип эле бирөөнү каралаш максатта жазылып калган корутунду да бул. Эми бул экспертизанын жыйынтыгын ушу мамлекеттик эле орган бериптир да. Жалал Абаддык областык соттук медициналык экспертизалык бюросу бериптир. Бул мамлекеттик органдын расмий чыкканы. Анан сиз ошонун эмнесине макул болбой атам деп атасыз? Жыйынтыгына. Бул жерде биринчиден могу жерде диагнозунда анда жазышсын отравление хлорамином или хлором деп жазышсын. А бул жерде неизвестного генеза деп жазып атышат. Мына бул жердечи. Неизвестно генеза. Неизвестного генеза депчи. Белгисиз нерседен уланган деп атат. А выводунда болсо хлорду кошпой атышат. Могу диагнозу менен выводун эки башка болуп атпайбы? Эки айры болуп атпайбы? Ошон үчүн мында азыр тергөө мисалы бир мыйзамдуу чечим кабыл алып атат да. Эгерде жазсын мисалычы, эгерде действительно отравление хлор болсо, хлор менен отравление болуп диагнозуна көрсөтпөйм. Мына да судебный медицинский диагноз деп турат да мынчы. Бир кызык жери, эгерде ушундай матазимова хлор менен отравление болуп каза боло турган болсо, матазимовадан да башка ошончо тяжелый больнойлор болгон. Аларга дагы ушундай смертельный исход болуш керек болчу. Эми болуш керек болчу деген менен ал жерде көп адам дарланып, кээ биринки балким басып чыгып, кирип чыгып атып, алардыкы башкача болгондур. Эми факт что бул ушул жерде жаткан, ушул жерде жатып эч жакка чыкпай туруп ууланып атат. Ошол күнү сиздерден ооруканалардан чыга электе эле ушул дем алуу органдарын ача турган дарыларды алып атат, ийне сайдырып атат ушул жерден ошо эртең менен эле. Жок, ошо хлор болгон күндөн оорулууну чыгарар алдында бул лечи врачы өзү кароо жүргүзүп атат. Анан чыгарат. Эгерде отравление болгондо ал выписка кылбайт болчу да. Рентген деген дарыны эмнеге саясаттар анда? Ал эми ошо для поддержки үчүнбү? Иә. Рентген деген дарыны эмне үчүн саясаттар? Аны ким сайды? Мухаммед сайдырган рентген деген капельницаны. Ошол рентген медицинада рентген деген дары эмне үчүн сайылат? Эгерде мисалы ошол отравление болсо сен жанда карап жатасың. Эгерде жанда эч ким жок болсо дагы айтат болчук биз. Жанда карап жатасың. Сен ошол жерде дежурный врачтарга айтсаң болот болчу, дежурный медсестрага айтсаң болот болчу. Мен айттым. Мен айтканым. Жок, сен айтып атпайсың. Музафар карап койду, анан өзү жаман болуп атты. Жок, өзү да бир состояниеда жатты деп айтты медсестраңыз. Мен аны көргөн жокмун, ал кирген жок. Мисалы хлорду азыр мына кабинетке киргенде терезеден ачсаң, правительство кетет да. Сиздин стажыңыз 28 азыр ушул жерден жооп ала алалычы. Сиз демек ошол жана рентген дегенди сайдырып канын тазалаган экен да ушул жерден. Демек ушул жерде жатканда эле ууланганы өзү факт болуп атпайбы? Жок, эгерде ууланганы факт болсо, ал лечащий врачы жоопкерчилигин алып туруп чыгарып атпайбы? Анын жоопкерчилиги бар да. Ошону сайып туруп эле үйүнө чыгарып атат. Маселе ошондо болуп атпайбы? Бул Матазимова да ошо ууланганын билбей эле үйүнө кетип атат. Жок, ал дарылаган врач оорунун акыбалын билет да. Ошон үчүн чыгарып атат да, выписка алыпчы. А эгерде дарылаган врач мен келгенде Мухаммед доктор ошол апама эме деди да. Силер кыйналып атасыңар, биз деле кыйналып кеттик, жөтөлүп атабыз. Тынчыраак үйүңөр эле кетип калгыла деди. Ошондон кийин мен алып чыгып кеткем. Врач ошентип айтты. Доктор ошентип айткан. Жок, мен ушул жерден сизге кайрылгым келип атат. Сиздин 28 жыл стажым бар деп атасыз. Рентген деген дары эмне үчүн сайылат? Больнойго рентген деген дары эмне үчүн сайылат? Капельница. Рентген. Ал мага рентген сайым деп айткан жок. Жок, бизге рентген сайганда ал эмне үчүн сайылган анда? Ал для поддержки терапия коюлат рентгендичи. Анан ал врач мага мен рентген койдум, жосо башка раствор капельница койдум деп айтты, бирок кайсы дары сайганын айткан жок магачы.
Ошону негизи эле кызыгып сурап сурап атат. коюш керек Рентген да. деген ошо кан Ошо да. суюлтуу үчүн эми кичине колдонулабы? для поддерживающей терапия ошо колдонот демалган да. эле. Эми азыр айтып атасыз, бул жерден ал жакшына дары врачы чыгарыптыр, абалы жаман болсо чыгарбайт эле деп. Ооба. Азыр бул жакта айтат, ошо дарылаган врачы кыйналып атасыңар, жөтөлүп баарыбыз кыйналып атабыз, тынч эле үйүңөргө бара бергиле деди деп атат. Бул дагы бир далил болуп атат да, баарыбыз жөтөлүп кыйналып атабыз, кете бергиле деди деп. Же мисалы врач эгерде кыйналып атса аны чыгарбайт да. Маселе ошондо болуп атат да. Сиздер өзүңүздөрдөн жоопкерчиликти албай туруп эле чыгарып ийгенде болуп атпайбы? Эгер жок. ууланып ошондой болсо, өзүн алы келбесе, шаардык ооруканага, облустук ооруканага направление кылса болот эле да. Ал врач мисалы эгерде ошондой жоопкерчилиги жок болгондо ал чыгарбайт болчу, ошол жерде бөлүм башчы бар. Ал менен консилиум кылат болчу. Эгерде акыбал мындай болсо, буга чейин Матазима чыгам деп аткан. Причем ошол Матазима ошол Нурмухаммед деген врач менен булар травматолог менен көп иштешкен. Мындай айтканда, мындай күндө көрүшүп турушкан да, көп иштешкен. Анан акыбалы начар болсо ал деле мисалы эгерде действительно ошондой боло турган болсо, мына тергөө пусть разберется. Тергөө чечсин ошонун жоопкерчилигинчи. Эгерде действительно ошонун бала немен оорулуунун абалына баа бербей чыгарып ийген болсочу. Анда демек бул бейтап ушул жерден ууланып атат, ушу ууланган аратат да, уколдорду алыптыр. Эмнеден ууланышы мүмкүн деген чынакы келгенде, хлордон болбосо, жөн эле жатса, Бул жерде уулануу болгон эмес. Эгерде уулануу болсо мен дагы бир жолу айтам. Хирургия бөлүмүндө, терапия бөлүмүндө, балдар бөлүмүндө, ошо подвалда, лабораторияда массовый отравление болмок да. Мен аны каяка жашырат болчумун? Массовый отравление болсочу. Бул массовый отравление болот болчу да, эгерде ушундай хлордон болсочу. бул экспертиза ууланган деп чыгарып атпайбы? Экспертизаны мен сага дагы көрсөтүп атам, мына өзүң колуңда жүрөт кагаз. Кана окусаң отравление неизвестного гене деп жазып атпайбы мен. Ууланган деп атпайбы, ошо белгисиз нерседен ууланган деп чыгарып атат. Жок, хорошо, мейли неизвестного генез деп. Эмне үчүн бул жака хлорду кошуп атат? Астына хлорду кошуп. Вероятно деп жазып атышат еще дагычы. Буну 1,5 айдан кийин. Эми экспертиза негизи канчада? Бир айда. Ошончо убакытта чыгат Жок, да. 1 айда. 1,5. Мына 13 февралда болгон, 9 апрель менен бүтүрүп атышат. Биз деле жаздык. Биз деле ошол тергөөчүгө жазып атканбыз. Экспертиза кеткен күндөн бери жазып атканбыз. Биз больницага барып, лишний раз баш оорутуп тополоң кылбайлы, экспертиза келсин дегенбиз. Тергөөчү дагы макул эже, экспертиза келсе бардыгы мыйзам чегинде жазаланат деген. Экспертиза келгенден кийин экинчи тарап экспертиза менен макул болбой атат деди. Анан мен келдим бул врачка. Сиз Айбек ака, эмнеге ыраазы болбой атасыз экспертиза менен десем, бул экспертизаны стажы 5 жылга жетпеген балдар кылыптыр деди. Мына. Менин стажым 27 жыл деди. А бул 5 жылга жетпеген стажы дагы мисалы ал жерге көчөдөн эле бирөөнү апарып коюп койбойт да. Ал да алардын адамы, ал да мамлекеттин адамы. Ал да ошол жерде адис болуп иштейт. Ошол нерсени билген үчүн койгон да. Да, ушул сөзгө бир жооп берип коеюн, а? Мына бул жерде жазып турат. Якипжанов заведующий Нокельского районного отделения. Районный Нокелден келип атат. Районун эксперти мондой случайларда бул жүргүзгөнгө акысы жок. Бунун Жок, азыр угуп алалы. Отурсаңыз, мына баланыкы стаж до 5 лет деп турат. Менин багы чыркыраган себеби ошол жерде кесипкөй, даскан адистер болгон. Ошол жерде 45 жыл иштеген, ошол жерде жогорку квалификациялык категорияда эксперттер чакырылган эмес ушул нерсегечи. Аны эмне үчүн чакырылбаган ошол областтык экспертиза бюронун жетекчисинен сураш керек. Эми чакырылбаган, тигитпеген дейт. Бул экспертизанын бир орган, бул өзүнчө бир бюро, орган дейли, экспертиза дайынаган. Эми ошол жака түштү. Ошол жака түшкөндө дагы мына 5 жылга чейинки тажрыйбасы болобу, 5 жылдан ашык бирөөнүн 5 жылдан ашуун тажрыйбасы бар экен. Аларды ушундай экспертизаларды жүргүзө алганы үчүн жумушка алды да. Жүргүзө алган алды. Анан алып туруп ошолорго жетекчилик ушундай укуктарды берди. Сен соттук медицина экспертизаларды жүргүзө аласың деп. Алар ошонун негизинде чыгарышты да, бул көчөдөн бирөө кирип эле жазып берген жок да. Бирок элемент бул жерде бир нерсени эсиңерден чыгарбагыла да. Бул жерде квалификациялык категория деген бар. Биздечи экинчи категория, биринчи, анан жогорку категория берилет. А ушундай случайларда, ушундай спорный случайларда жогорку категориясы бар экспертиза жүргүзүш керек. Мен бул
кызматта мен Жалал Абадтын өзүндө 25 жыл иштегем. Анын 15 жылын жетекчинин орун басары, мен 8 жыл ошол жерде жетекчи болуп иштегем. Мен мындайды көргөмүн, мен ушундайга катыштыргам, мен мындайды комиссион жүргүзчүмүн. Себеби мындай жаш балдарды ал жака подпускать этпейт болчумун. Себеби кийин наразылык көбүрөөк болот. Эми бул мыйзамдуу эле болгонда же болбосо булардын жүргүзгөнгө укугу жок беле? Ушундай категориясы бар, тажрыйбасы 5 жылдын тегерегиндегилер мындай экспертизалар жүргүзбөш керек деген. Ошондой бар да, мисалы райондун эксперти, мындай райондун эксперти областка келип экспертиза жүргүзгөнгө болбойт. Себеби ал райондун эксперти да. Нокен район эксперти да. Бул Нокендики. Жок, Нокен район эксперти болуп атат. Бул Жалал Абад облустук бюро берип атат буну. Эми Жалал Абад облустук соттук медициналык экспертиза бюросу кимди дайындайт? Ал өздөрүнүн укугу да, туурабы? Жок, өзүнүн укугу эмес. Бул жерде райондун эксперти именно ушундай ооруканада каза болгон случай боюнча анын укугу жок экспертиза жүргүзгөнгө. Мен ошону айтып атам. Жалгыз өзү отравление болбосо керек. Мен ошого таң калып атам менчи. Анда буту сынып жаткан бейтап эмнеден уланышы мүмкүн ал жерде? Жок, бул жерде улануудан оолак болуш керек. Любой операция, ар бир хирургиялык операция жанагындай сопровождается непредвиденным осложнением. Буга ошол операция кылган врач же болбосо лечащий врач эле жооп бере албайт. Медицина не точная наука. Бунун путу сөөгү жанагындай катуу сынган, майдаланыпчы. Бунун баарын кураштырып темир коюшкан. Мен айтып атам, мен ошол экспертиза жасалгандан эртеси келгенде сурадым. Ошол катышкан врачкачы, ошол операция болгон путту эксперттер текшерди десем, текшерген жок деди. На самом деле ошол жерде текшериш керек. Мен бул жерде биз көргөндө деле ошо тромбоэмболия деген бир жаман осложнение бар. Ага эч ким кепилдик бере албайт. Мен ошон үчүн бул жерден ошо улануу эмес деген ишене албай турам да, улангангачы. Сиздин деле мына апам бул жерде иштеген үчүн эми көбүн аяп койгон да. Карындашыма деле көзүм ачышып атат, уланып атам десем, жок чыкпа. Айтпа, жалып кылба, мен эртең айыксам бул жерге келип иштейм деп көбүн жашырып койгон да. Анан ол жерде деле бирок сиз айтып атасыз, особый караганбыз деп. Эми биз келип апамыздын буту сынган бутун караганбыз да. Анализ алганда бир жолу анализ алыптыр деп ошентип айтып атат да, 19 күндө. 13 февраль экен. Эми кандай болгон кезде да кетти Динара. Бул бирок кыздар кандайсыңар? Кечки салам кыздар. Кыздар, мен мына эртеден бери эле мына Динарада өтүп кетти эми. Кайла жок. Эмне болуп өткөнүн эч ким билбейт. Гипохлориттен болушу мүмкүн эмес деп атат. Ал 24 сааттан кийин санэпстанцияга эмени берип текшертиптир дейт. Мен укканымды айтып атам да кыздар. 24 сааттан кийин бербеш керек экен алчы. Аны эми билбейм. Ошол болуп калдыбы же кандай. Эми эртең результат чыкса көрөбүз го. Эч ким бирөөгө күнөөлүү эмес. Кичинеге жазды, кетти, кете берди. Эң бир эмеси, бир дагы анализ жок экен кыздар. 24 күндө жатыптыр. Поступление 24 деп атат. 12си выписка болуптур. 31-нде операция болгон экен. Ошо анализдерин карап койсоң, бул сөзсүз история текшерилет да. Повторный жазган анализ жок дейт. Асел лично мен алгам после операции дейт, ушундай деп атат. Айтпайм, мен билбейм, караган эмесмин дейт. Аксана, сен эмне кылдың эле? Кеч эле чыктың Аксана, сен мисалы. Неге выборго албайсыңар? Ошону карап койбойсуңарбы? Жок болсо алып жамаштырып койбойсуңарбы? Өзүбүздүкү кылып эмне болсо Сатурник кылып. 19 күн жатып, бир эле анализ менен 26-сында чыккан анализ менен турат. Жакшы билем кыздар, өзүңөр деле ойлосоңор. Башка болсо майда Сатурник, өзүбүз күйбөгөндөн ким күйөт силерге? Эми кандай болгон кезде дагы ошол Асел мен тапшыртырганымды атат, ошол анализин алып жармаштырып саптап коесуңар. Эми бул историяны текшерет да. Башка анализин таап жарыштырып коесуңар. Азыр претензия ушул эле болуп атат, мисалы үчүн. Бул азыр мындай болуп текшерилип калып атат, мындай болбогондо кетме ушул боюнча депчи. Операция болгондон аласыңар го почти 19-20 күн жатып атпайбы? Ал ошо үстүндө эле жатты дейт. Айда жүргөн мо Айгүл, сен кантип атасың Айгүл? Айгүлдөр кечке жүрдү, эчтеке болгон жок. Мен ушундай кыскасы эч кимге эч кандай претензия жок. Сен тинтирдиң деген жок. Бул деле ошо история мындай кылгандыгына байланыштуу каралып андан кийин анализдери жок экен.
Эми кандай болгон кезде да кетти Динара. Бир Алла билет. Каяктан эмне болуп берди. Ошол смстен бизде өчүп салганда группадан бул Өзүңдөн группа эме кылыш үчүн. ошол апамдардын коллективный группасы болгон. Ошондон кийин мына бизди өчүп салышкан. Гүлүмкан эже деген бул ушул жакта иштеген кызматкер Старший болуш керек, мне кажется. Старший медсестра. Бир да анализ алынбаптыр деп атат, Эми бул старший медсестра эгерде алынбаган болсо бул киши ушул жазган сөз боюнча тергөөчүгө барып жооп берерсиң. История болезни Де жазылган экен, эмне болгон, чаптап койбопсуңар деп атат. Эми мурда башта книжкага тапшырган санэпидстанциядагы анализдерин алып чаптап коелу ошол жерге деп. Баары булар келип текшерет деп. Бул жерде медсестранын мисалы эч кандай бейтап баянына доступ жок. Ал аны ачып караган окууда жок, караган учурда дагы аны түшүнбөйт. Бул жерде лечил башталат, бөлүм башчылары жооп бере турганча. Бул боюнча комиссия келип кеткен, текшеришкен. Эми комиссиянын жыйынтыгын координатордон сурайсыз. Эми аял кишилердин оозунан чыккан сөзүнө мен жооп бере албайм, комментарий да бере албайм. Эми аял киши эмес, сиздерде иштеген кызматкердин десеңиз. Жок, кызматкердин. Бул көчөдө болгон нерсе эмес да, бул сиздерде иштеген кызматкердин айткан сөзү Тергөөгө болот. барып жооп бере берсин, далилдеп берсин ошонусунчу. Мына тергөө жүрүп атат. Тергөөчү отдельное юридическое лицо. Мен ага таасир кыла албайм. Ошол окуядан кийин ошо хлорду ким төккөн, эмне болгон деген териштирүү жүрдүбү сиздерде? Ал боюнча эмне болду? толук не только бизде областтык координатордон түзүлгөн комиссия келип дагы ошол санэпидстанциядан кошулган, зам директору кошулган полностью текшерип кетишкен. Кайсы жерде жарылган беле? Мына кабинетте болгон. Бул жерде аптека, мына бул жер биздин аптека. Мына компьютерде. Бул жерде, наркы жерде 2 аптекар иштеген. Ошол күндөрү. Аптека деген баягы врачтар кирип өзүнүн керектүү дарыларын Жок. Бул аптеканын склады. Склад. Склад. Мына ушул жерде жарылган. Могу жерде могу жерде көрсөң болот, аз ачат. Мына ошол туш блокко экинчи этаж. Ошол тушунда. Анан бул жерде аптека бар, тиги жерде бул бар дейсиздер, бирок бул иш 11-ден 12-сине караган күн түндөсү болуп атат. Түндөсү бул жерде подвалда эч ким болгон эмес да. Аптекада иштеген эмес, анализ алгандар да иштеген. Түндөсү болуп атат. 11-ден 12-сине ачпай койгонсуздар да, бул айнектерди ачпай койгон. Айнектерди ачкан эмессиздер. Жоголот депчи. Жок, болчу. Муну жаңы оюлду, буга чейин жыгач эшик болчу. Ооба. Могу эшиктердин баардыгын мисалы тазалагандан кийин могу жерде проветривать ачасың да. Жок, ачкан эмессиздер. Ошол күнү. Ачылганда барсыз. Жок, биз медсестрадан да сурадык. Сурасак, биз айттык деди. Азыр атын эсимен чыгаратам, айттык деди эле, ал жерде дарылар жоголот. Конференц залда эч нерсе жок, ачып коесуңарса, конференц залдагы столдор жоголот деп ачпай койду деди медсестраңыздар. Анан биз түнү менен могул жыттан дем алып ууландык да. 4-чү палата ушунун тушунда экен да, апаңыз жаткан. Ушунун тушунда экен да как раз. Жок, эгерде мынандай ойлосоңар, карашы ушул жерден чыкса, мына 1-этажда терапия бөлүмү бар да. Ал эмнеге уланбады? Жок, ошол кыз мага жазып А эгерде сен Жок, ошол кыз мага жазып атпайбы? Эже, биз дагы жытты билип, мен балам отравление болуп жаттык эле. Мен балам ууланып өлүп калбасын деп, баламды төшөк ороп, айнекти ачып отурдук деп атпайбы? ой, бул жак детский отделение совсем бар жакта да. Бул жер үстү терапияга чыгат. Чыкканда деле өйлөгө чыгат да. Жогору чыгат да, вытышка жогору карап чыгып кетишет андай жыттар. Кайсы мынау түтүктөр жарылган беле? Ушу канализация жарылган да. Канализация өтөт да будан, ушул жер жарылып. Хлор кайсы жерге төккөн болот андай хлорду? Канализациядагы бүт жанагынын баардыгы ушул жакта каптап кеткен. Бул жакка капталган. Тазалашып, хлор себет. Терезелерди ачып. Хлорду ушул жакка себилет, туурабы? Ушул жерге. Анан могул жак ачык калганбы ошондо могул жак? Жок, бул жерде тазалагандан кийин жанагы сыртта жуунуп аткан балдар ушул жерди тазалап, таңып, анан чыгып жуунуп аткандагы. Бул жерде ремонт Мына труба түтүк аркылуу чыгыптыр деп атпайбызбы? Ошондо могул жер ачык калган беле могул жак? Ушу аркылуу чыгып атканбы, ушу аркылуу? Ушу аркылуу да мына вытяжка биздикиде как раз ушунун үстүнө алып. Мына вытяжка да бар экен да бул жерде. Но эшиктери да ошол убакта башкача турган. Ооба, жыгач эшик бар. Жыгач эшик болчу, буну жакын алмаштырып. Көргөнүм айтып
Могул ремонт болобу? Муну жөн эле эмне скотч менен эле ороп коюп турго дагы атылбайбы бул? Буну ремонт кылабыз эмес. Могу жерге полностью ремонт кылабыз бул жердечи. Бул жер ремонт кылып, бул жерге физет кабинет жасайбыз. Нет, ошондон бери дагы 3 ай өтүптүр дейм. Могул скотч менен эле оролуп турат го. Түзүгүрөөк сантехник жокпу бунун мындай өзүнүн эмеси менен улаган? Өзүнө кийгизген, бирок ошону страховка кылып мындай болуп койгон да. Кийгизгенде андай болбойт го, кийгизгенде башкача болот. Эми буну сантехник кылган, бизде сантехник бар, элеман. Сантехник. Ошону түшүнүп атам да. Сантехник Скотч менен оролгонун. Буга сантехник жооп берет. Ал үчүн мамлекет ага акча төлөп атабыз. Эми баягы көзөмөлдөгөн сиз да бар. Акча сиз аркылуу кетип атпайбы? Балдардын апасы каза болгон күнү, сиз ошол күнү дежурствода болгон деп атышат да. Отравление болгон күнү, дежурствода болгон. Ошол күнү хлордун жыты чыгып, кыйналдык деп атышат. Ошондой учурларды байкадыңыз беле сиз? Камерага тартпай коюп эле мындай жооп берем. Жок, биз тартып жүрөбүз да, мен журналист элеман. Ооба, ал күнү дежурствода болгонбуз. Анан кызы билет мына. Биз да ошол жерде жүргөнбүз. Бизге жалып келген эмес да ал күнү мындай болуп атат экен. Жок, ошо подвалда. Сиз өзүңүз ошол күнү хлордун жытын байкадыңыз беле? Хлорду жытып подвалга эме тазалаган үчүн биринчи этажда прием кылганда жыт келип аткан биринчи этаждан. Ошол күнү мисалы мен эртең менен кайрылдым да, мен санитаркадан хлор сепкенин уккандан кийинчи кайрылдым Асель деген медсестраңызга. Биз отравление болуп калыппыз, тиги смендеги врачыңыз бир да келип кабар албады түнү бизден дедим да. Сен ал өзү бир акыбалда жөтөлүп ал жакта жатат, чыга албайт деди. Мен биринчи этажда больной кабыл кылам го, билесиздер да, ал күнү дежурствода элем. Биз биринчи этажда болобуз. Подвалда болгон үчүн подвалдан жыт чыгып атты. Сиз да байкагансыз, жытты билгенсиз. Подвалдан. Мен биринчи этажда болгонмун да, бирок экинчи этажда байкалган эмес да мен чыкканымда. Сырт ординаторский үз буякта билесиз. Бирок мен биринчи этажда основ неме көбүнчө биринчи этажда болобуз да биз. Келген амбулаторный өзү дагы ошо хлор жытына кыйналып атат, кечке отуруп түнү менен отуруп деп. Жок, биринчи этажда болгон үчүн мен ал андай деп айткан эмесмин. Аселге андай деп айткан эмесмин, кыйналып атат. Жок, сиз кыйналып атат деп айткан эмес, сиздин кыйналып атканыңызды көргөн экен да, получается ал. Андай жаткан. Ошол күнү сиз андай хлордун жытын такыр байкабадыңызбы ушул жерде? Биринчи этажда байкаганмын. Биринчи этажда жүргөнмүн. Ал экинчи этажда жок. Биздин палатага сиз го эми саат 8-те кирдиңиз, бир апат кылып, андан кийин кирбедиңиз да. Ошол үчүн биздин палатада состояниеңизди да билбейт экенсиз анда. Кирип эртең менен анан кечинде бир обход кылып чыгып кетебиз. Палаталарда ошондо көрдүңүз го, кирип андай сиз деле унчукпадыңыз, ушундай болуп атам деп. Немеде унчукпадыңыз да. Анда саат 8-дерде киргенсиз да, сиз бизге кечинде 8-дерде. Анда мен сизге айттым го, жана апам саат 7-лерде уктап, кайра 9-дарда ойгонду депчи. Ошол анда апам состояниясы бир аз жакшы болчу. Ошондон кийин башталганда Түнү башка бейтаптар кайрылган жокпу? Жөтөлүп атабыз, башка болуп атат, көзүбүз ачышып атат. Биз биринчи этажда болгонубуз үчүн экинчи этажда медсестра болот. Биз основной биринчи этажда болобуз да. Келген амбулатордук больнойлор. Башка бейтаптар сизге эч ким кайрылган эмеспи бул боюнча? Кайрылган эмес. Ал иштердин баарысын тиги МВДга өткөрүп бердик эле, МВД. Жок, сиздер эми баягы ички териштирүүнү жүргүздүңүздөр да өзүңүздөр. Жок, ошону бизге тиги эмеден бергенде эле бизге токтоп бергиле деген биз жазып аларга бергенбиз да. Жыйынтыгы кандай чыкты эле? Жыйынтыгы эмне болгонун айтпайт. Жок, сиздердин биздин жыйынтыгыбыз боюнча полный бергенбиз. Түшүндүрмөлөрүн алдырып. Ушу нормалар сакталганбы, хлор чын эле хлордун жыты чыкканбы деген сыяктуу териштирүүлөр болгон да сиздерде, туурабы? Ички. Ооба, сураштыруу болгон, түшүнүк каттар жазышкан, бар жок эле ошол жердеги биздин кызматкерлер да жазган, түшүнүк катын ушундай прорыв болгон, дары себилген деп айтылган. Ошондо дарыны кийин тазалап жууп, проветривание болгон деп айтышкан. Ошону тиркеп эле бергенбиз. Демек эч кандай нормалар бузулган эмес деген тыянак чыгаргансыздарбы? Ооба, нормалар бузулган эмес деген тыянак келген да. Жана хлорду чыккан эмес деп. Себеби мындай да, ал жерде себеби мындай да, себеби ал жерден биз баарынан барганда ар биринен сурап, ар биринен отдельно неме алышкан, түшүнүк катчы кызматкерлерден. Анан алар тастыктап беришкен, что ушундай деп. Ошонун негизинде анан тыянак болгон да.
кийин толук кандуу ал действительно ошонун негизинде болгон деген сөз. Бул жанагы судмед экспертизадан айтылат да. Тергөөнүн жүрүшү кандай болуп жатат? Соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыкса дагы иш козголбоптур, же кандай себептер болууда? Ушул боюнча сурайын деп Сузак райондук милициясына келдик. Анда кирип азыр билип тактап көрөлү. Хлордун жытынан отравление болуп каза болушу мүмкүн деп экспертиза берип атат соттук медицина. Бул биринчи этаптагы экспертиза берип атат. Анан бул тиги немеде жатып атпайбы? Октябрь аймактык ооруканасында. Ал жердин главврачы Исаков Айбек Омурбекович деген анан буга өтүнүч жазып атат ушул иш боюнча. Себеби ал мындай деп жазып атат. Төргөн жүрүшүндө дейт, октябрь жалпы дарыгерлик, эми бул 3-4 эле строчка экен, окуп берейин. Төргөн жүрүшүндө октябрь жалпы дарыгерлик практика борборунун башкы дарыгери мен Исаков Айбек өтүнүч менен кайрылым себеби дейт. Соттук медициналык экспертизанын 9 апрель 2026 жылдагы номер 13 сандуу корутундусу менен макул эмесмин. Себеби жансыз дене Д. Матазимованын жансыз денесинин ички органдарына карата кароо жүргүзүлбөгөн дейт. Соттук химиялык экспертизада хлорамин табылбаган дейт. Эске алышкан эмес муну судмед эксперттер дейт. Изилдөөдө ууланууга мүнөздүү морфологиялык белгилерди таппай эле диагнозунда болсо такталбаган уулануу деп уулануудан болушу мүмкүн деп жазышып, ал эми жыйынтыгында хлор камтыган заттардан уулануу болуусу мүмкүн деп туура эмес корутунду чыгарып койгондугуна байланыштуу комиссиондук соттук медицина экспертиза дайындап бериңиздерди суранам деп атат да. Анан комиссиондук соттук экспертиза эми бул жерде карашты да. Анан эми кайра бул жерге дайындаганга болбойт. Ошол себептен республиканский Бишкекке комиссиондук соттук медициналык экспертиза дайындалып кеткен. Анан бул деген сиздин ишиңиз токтоп калды же иш жабылып калды деген эмес. Мен атай ачып даярдап мына базада турат. Өндүрүштө материал текшерилип атат. Анан бул комиссиондук экспертизанын корутундусу эми бул Бишкектен чыгат да. Мисалы теги жогорку соттун чечими, акыркы чечим даттанууга жатпайт деген сыяктуу булар дагы азыр акыркы чечимин ал жерде бир эле эксперт карабайт. 3 эксперттен жогору, 3 каласа 5 7 экспертиза карап туруп, анан бизге жыйынтыгын берет. Жыйынтыгын бергенден кийин биз ошол жыйынтык менен анан туура юридикалык баа берип чечим кабыл алабыз. Демек азыркы мен түшүнүгүм боюнча, сиздин айтууңуз боюнча, бул Жалал Абадта чыккан чечимге экспертизанын корутундусуна макул эмес. Туура. Анан комиссиялык түрдө карасын деп республикалык буйроого жөнөтүп атат экен, соттук медициналык экспертиза бюросуна жөнөтүп. Туура түшүндүңүз ушундай. Сиздер аныкы чыкмайын, азыр тергөөнү андан аркы жүргүзө албайсыздар. Ооба, туура. Себеби юридикалык баа бериш үчүн баягы судебно медицинский экспертиза жаатындагы ошол областта мындай корутунду керек да. Себеби биз экспертиза биз эми бул неме эксперттер эмеспиз да. Ошого булар корутунду бергенден кийин анан бизде тийиштүү беренелер бар. Биз кылмыш жаза кодекси, кылмыш жаза процессуал кодекси, ошол кодекстердин кайсы бир беренесине дал келет. Биз квалификациясын туура коюп, анан тергөө амалдарын ар тараптуу толук жана объективдүү жүргүзөбүз. Анан булардын мындай карап жаткан кызы бар беле, сиз карап жаткансыз, анан ошол жерде бул биз врачтарды баарын да сурак кылдык да. Анан алар дагы айтып атат. Эгерде отравление болуп калса, ошол карап жаткан кыз деле отравление болуп калыш керек эле деп. Бул бир дейт. Анан экинчиден дейт, булар экинчи этажда жаткан дейт. Экинчи этажда жаткан, анан биринчи этажда жаткан, биринчи этажда даже 1 жашар балдар бар эле, пневмония болуп жаткан дейт. Ошолор болуп, анан массовый отравление болуш керек эле. Ошол боюнча ошо биринчи этажда жаткандар мага жазышкан. Биз ошо хлордун жытын билип, ошол балам чарчап калбасын, ууланып калбасын деп айнектердин баарын ачып жаттык деп. Менде телефонда бар, бирок ана жака чыктап чыктык.
Силер ачпадыңар беле? Таза аба киргизбедиңер беле? Биз билген эмеспиз да хлорсепкен. Бизге таңкы саат 5ке 10 минут калганда санитарка кирип аны айтты. Ага чейин Хлор сепкен билбесеңиз, даже жыты келген билбесеңиз, кантип хлордон уланып калды деп. жыты келип мурдуңу жаап. Жыты келсе ачат элеңиз го дейм да, немен айнекти. Билбедим дейт, жытын да билбедим деп атасыз. Даже айнекти ачпадым. Жок, биз ошо жытын отравление кылып атпайбыз, мурдуларыбыз бүтүп, жөтөлүп, көзүбүздөн жаш агып, гриппке окшоп. Грипп болуп калдым деп ойлоп. Мурдубуз такыр жыт сезбей калды биздин. Жок, эми ошол айнекти ачканда деле кечинде кайра 13 февраль бул кышында, апам кышында больной ошо болсо. күнү түнү деле ошо 1 жашар баланы айнекти ачып коюп жатпаса керек дейм. Кайра жапты, ошондо ошо жапканда деле дымыгы өлүп калышы Мен керек. 1 жашар баланын апасы эмес, мен ага жооп бере албайм. Ошону айтып атам мен. 1-этажда 1 жашар бала, дагы башка детский отделение балдар жатып атат, элдер жатып атат. Ошолар отравление болуп калыш керек эле деп булар домот Жок, коюп атат. уксаңыз, бул жерде апам постельный болчу, апам путу сынып, ошол жерде темир коюлуп жаткан. Алар басып жүрүшкөн, путтары бар. Скрытияда катыштыңызбы? Катышкан жокмун. Ошо бутунда карабай койду деп атат булар. Бутунда ошол операция болгондо. Ошол тергөөнүн кагазына мисалы врач нааразы болуп атат, потому что бул жерде тергөөчүлөр туура эмес эксперттерди дайындап койгон дейт. Тергөөчү жок, эксперт бутун караган эмес деп домат коюп атат деп атпайсызбы? Бул жерде анда тергөөчү суроо берип аткан, экспертиза дайындап атканда жазыш керек эле да. Бул тергөөнүн негизинде эле кылыптыр. Анда тергөөчү эмнеге ошо бүт баарын изилдеп бергиле деп жазган эмес деген суроо жаралат да. Тергөөчү ал материалдарды мен жакшы билем. Муну окуп, себеби бул контролдогу иш болгондуктан биз караганбыз. Ошол өлүмүнүн себеби жана денесинде кандай эмне жараттар болсо баарын карап чыккыла деген. Бул жерде жазыптыр ошол бутунда мындай болгон, тигинде болгон деп жазып вскрытие деп коет да, баягы кесет. Ошол бутун кесип ачпаганда ичинде тамырлар кысылып калышы мүмкүн. Ошол жерден кан өтпөй калып да каза болушу мүмкүн адам деп атат врач. Эми алар да врач да, булар да врач. Эми бизден караганда экөөбүздүн алар жакшы түшүнөт да. Алар ошондой доматтарын коюп атышат. Ошо бутунда карабады дейт. Анан баягы сердечный недостаточность болуп калышы мүмкүн дейт. Жүрөгүнөн бир Жок, анда жүрөгүнөн болсо бул жакта чыкмак да экспертиза. ошону кылбады деп атат. Жүрөктү кылбай эле булар үстүртөн эле карап койду деп нааразы болуп атышат да. Анда азыр буга ким жооп бериш керек? Эми азыр Жок, буга азыр судмед экспертиза жыйынтыгын чыгарып келет бияка. Анан кийин ошол Жок, мисалы сиздер ошол экинчи тараптын арызынын негизинде комиссионный кылып жиберипсиздер да бул экспертизаны. Ал жакта кайсы кан менен, кайсы анализ менен текшерилет? Жок, ошол булар кандар берге вскрытие кылганда эле алышат да. Ошону сактап жүрөбү до сих пор? Ал до сих пор сакталат, ал холодильникте сакталат. Ал жүрөгүнөн алат, ушунча кесип алат, өпкөсүнөн алат, боорунан алат, бөйрөгүнөн алат, баарын алат, банкага салып сактайт. Кан алат шприц менен. Полный алат да биологический өткөргөн. Мына жерде да акыркы пунктунда жазып турат, экспертизалар бар, биологический экспертизада сакталды деп. Анан ошол экспертизалар менен чыгарып берет. Анын кыйынчылыгы жок. Ал мен биз катышып жүргөн катары айтып атам, мен адисмен эмес эле, бирок мындай биз катышып жүрөбүз да, дайындап, кандарын көрүп алгандарын. Burada alıngan analiz жанагы пробалар менен эле кесип алынган органдардын бөлүгү менен эле азыркы комиссиялык экспертиза ошону эле карай береби? Карай берет. Бул бир. Анан экинчиден сиз арыз жазып берсеңиз, мисалы эксгумация кылып, өзүн карап бергиле десеңиз, экспертизалар келет, өзлөрүн дагы эксгумация кылып, денесин башынан карап. Экспертизага качан жөнөтүлдү? Комиссиялык экспертизага. Так, комиссиялык экспертизага майдын 11-inde жөнөтүлдү. Мага 30 апрелде деп айткан тергөөчү. Жок, 11 апрелде 30 апрелде жөнөтүлдү, сизге туура эле айтыптыр. Бирок 11 майда жумуш күнү ачылып ошондо болуп калды да. Себеби биринен сизге деле маалым болуш керек, биринен 10 чейин эс алуу күнү алар иштеген жок. А биз милициялар биз иштедик. Биз ошол күндөрү иштеп, наоборот тескерисинче күчөтүлгөн тартипте иш алып бардык. Алар иштебегендиктен 11-inde барат материал туура эле. 11-inde Бишкекке жетти. 30-ында дайындап тергөөчүсүгө туура эле айтыптыр ооба. Азыр демек бул экспертиза жок, иш козголуу элек. Башка иш козголуу же башкача чечим кабыл алына элек. Ооба. Азыр эми экспертизанын жыйынтыгы келет, келгенден кийин ошо өлүмдүн себебин буну комиссионный экспертизалар так аныктап берет. Себеби
бул жердин эксперти тигиндей мындай деп мен айтыштан алысмын, бирок биз көп эле дайындайбыз. Ошо сизге окшоп нааразычылык билдиргендерге ошол экспертизалар чекит коюп берген учурлар көп. 95%. Себеби ал жерде 30, 35, 40 жыл иштеген. Жалаң ошондой адистер, эксперттер иштейт экен да. Экспертизадан башка тергөөгө чейинки териштирүү иштери жасалганбы? Жана ошол жактагы сурак, аймак жанында жаткандар же ошол аймак оорукананын кызматкерлерине сурак болгонбу? Канча адам сурак берген, күбө катар жетекчилери? Туура айтасыз. Ошол жетекчилерин сурадык, главврачтын, врачтарын, ошол күндү смендегилер, ошол жерде жаткандар. Ал боюнча бардык көрсөтмөлөрдү бергенбиз. Эми алар ошол өздөрүнүн окуя боюнча биякны апасын тааныбагандар деле бар. Эми ал жерге ар жактан келип жатышат. Да, мен ушул күнү жатканмын, тигиндей мындай диагноз менен жаттым, лечение кылып кеттим деп ушундай окуялар боюнча сиз айткан нерселер баары сурак кылынган. Бирок ушул ишти мыйзам чегинде чечим кабыл алуу үчүн ушул экспертизанын корутундусуна келип такалат. Келгенден буюрса биз муну Экспертиза түшүнүктүү болушу жана жанында жаткан бейтаптардан да суралдыбы? Ошол хлорго эч бири айткан эмеспи мындай хлор жытын сездик, кыйналдык деген сыяктуу? жок, андай жалыптар, анан отравление болгондор болуп бизге кайрылып каттоого алынган эмес. Андай баары сурак кылдык. Ошондой айтканда тергөөчүгө жанында жаткандарды тергеп сурап койгуңуздар десем, жок, биз экспертиза кылдыкпы, мунун жыйынтыгы келмейинче бул как кылмыш иш катары катталбайт. Биз сурай албайбыз. Ошентип сураган эмес, жанында жаткан больнойлор суралган эмес. Жок, сизден кийин бир 3 күн иш болгон. Ал 3 күндө уже алар чыгып кетти да уже. Үйлөрүндө суралды, берки ошол жерде Октябрь аймактык милиция бөлүмчөсү деген бар. Ошол жерде болду. Негизи 3 күн усиленно ушул боюнча иш жүрдү. Тийиштүү материалдар баары толук чогултулуп, азыркы учурда ушул экспертизанын корутундусу күтүп атат. Анан ошол сиз айткан экспертизанын корутундусу келет. Анан кылмыш козголот маселелер ошондо чечебиз. Мен азыр айтып өтүп кеттим, кайсы статья подпадать этет, кайсы врачты тартабыз, главврачты жокко тартабыз, башкасын тартабызбы? Ошол корутундусуна карап туруп кылабыз. Корутунду кандай келет биз билбейбиз дейм. Жок, эсиге азыр мүмкүн болсо ошол больнойлор суралгандардын немесин көрсөтөсүзбү? Жок, бизде жок, азыр экспертизага кеткен да тиякта. Күбөлөрдүн сурагы кетти. Жок, күбөлөр биз иштин баарын ошол жака жөнөткөнбүз. Алар жок. Мен өзүм ушинтип сурап берген. Экспертизагабы? Экспертиза делону алмайынча өткөзбөйт да. Делону алар алып биз жок, эми кечиресиз, сиздер тергеп аткан ишти бүт делонун баарын экспертизага бересиздер, күбөлөрдүн сурактарынан бери кошуп. Жок, алар сурактарды тергебейт, алар дене органдары кантип, кандай болду, эмне болду, органдарды кантип, өлүмдүн себебин, ал биологиялык жактан себебин, эмнеден өлүшү мүмкүн деген медициналык жактан эле жооп беришет да. Аларга күбөлөрдүн сурактары эмне керек? Аларга өзүнчө эле кетет го дейм. Жок, мыйзам боюнча психиатр бир эле медицинский экспертиза менен иштебейбиз да. Биз мисалы судебный психиатрический экспертиза бар, автотехнический экспертиза бар, биологический, химический, психологический экспертизанын түрлөрү көп, ондон түрү ашыгы. Анан биз ал жака ошол кылмыш ишин же тергөө чейинки материалды кошо жөнөтөбүз. Себеби алар объективдүү чыгарыш үчүн ошол кайсы диагноз менен кайрылды, башында ким кайрылды, эмне деп көрсөтмө баарын окуп чыгып, анан кийин чогултуп анан жыйынтык чыгарып беришет. Жок, больнойлор тергелген эмес, потому что мен бул эркинге айткам да, сурап койгула больнойлордон ошол болгон жерде сүрөткө тартып, еще сепке алдында камераны алып койгула деп айтсам, мага бир 15 күндөн кийин камераны эми алдык. Жок, алдым дебеди. Мен врачка айттым, өчүрбөй туруң деп айттым деп айтты. Сиз азыр ошол тергөөчүгө нааразы болуп атыпсыз, значит, да? Мен бардыгыңыздарга нааразы болуп атам. Мага нааразы болгодай, мага биринчи жолу келип атпайсызбы? Мен азыр ошолорду көрсөтүп бериңиз, по факту кылып, мына паланча куснача тергелди, бул мынтип айтты, бул уландым деди, бул уланбадым деди деп, ошентип мага көрсөтүп бере албай атпайсызбы азыр? Жок, азыр менде материал жок да. Тергелген жок деп атпайм бизге. Больнойлор тергелген жок. Жок, ал материалда анда кандай анда экөөбүз Бишкекке барып, ошол экспертте уруксат сурап кирип таанышып келишибиз керек экен да. Мен ошо тергөөчүгө айтканда экспертизанын жыйынтыгы келмейинче мен эч кимди терге албайм деген. Жем ал кандай маалымат бергенин мен кабардар эмес экенмин. Сиз мисалы нааразы болгодай биринчи жолу мага келип атасыз. Анан мисалы сиз келсеңиз, келбесеңиз да ал иш каралат да. Ал контролдо болгон иш. Берил эмес, аны область контролдоп атат. Аны республикадан контролдоп атат. Баары контролдоп, ошол
башка ишин жыйнаштырып биз 3 күн ошол жака байлап койгонбуз. Сиз айткан осмотр ошол жерде кылып баарын кылган, сүрөттөргө да тартылган, фототаблицалар да түзүлгөн, бардыгы бар, сурактар болгон. Жок, сүрөттөрүн көргөм. Эми аны сиз баягы тергөө азыр экспертизада да ошодон келгенден кийин ошол иш менен таанышканга укугуңуз бар. Ошол делолордон копиясын алганга да укугуңуз бар. Ошолорду алып, анан эгер дагы бир туура эмес жактар же ошо сурак берилбей калган нерселер болсо, ошол жерде дагы карап туруп, ошону көрүп туруп дагы айтсак туура болот. Эң туура айтасыз. Азыр туура айтасыз. Бияк ошол мисалы бул адамды сурабай коюптур тергөөчү же буну мындай кылбай коюптур деген кемчиликтерин айтканга бияк напысы бар. Айтат, биз ошону полный кылдырабыз. Аны сөз жок. Бирок менин оюмча тийиштүү деңгээлде бардык иш-чараларды жүргүзгөнбүз. А бирок дагы сиздин суранычыңыз болуп, мына жерлер мындай кылыш керек эле же мисалы тергөө бүтүп сот болуп аткан учурда деле кошумча көйлөрүм бар деп алып барып атышпайбы? Мисалы ушундай жагдайлар жаралып калышы мүмкүн. Муналарды кылыш керек дагы десеңиз, биз ар дайым даярбыз. Сиздин ошо айткандарыңыз баарын кылып, кошумча кылып, бардыгын тактайбыз. Буюрса. Ал немеси жок. Бизге ошол көйгөй, ошол экспертиза келсе эле, аны ушу сизди мага да кызык да, мына азыр контролдо сиздин немеңизди билип турам. Келебиз, мына жерде отуруп алып, экөөбүз дистат этип, чогуу таанышабыз, карайбыз, көрөбүз. Прокуратура көзөмөл жүргүзгөн прокуратура органдарына барабыз, баарын тактайбыз. Ал бир эле эми сиз ойлоп атасыз да, просто убакыт арадан өтүп кетти, экспертизага дайындалып чыгып келгичи. Анан сизде ушундай бир сезим болуп калды, менин ишим узап кетти, каралбай атат деп. Наоборот, азыр экспертиза кетти, мына 11-inde барса, 11-inde барса бул бүгүн 19. Мынабу кечеги пятница күнү дагы ал контролдо болуп тездетип бергиле деп ал жөнүндө иш жүрүп атат да. Мисалы сиз келбесеңиз деле биз өзүбүз деле аларга сурап тездеткиле карагыла деп биз аны кызыктар тараппыз. Биз аны алдырышыбыз керек. Алдырып бүтүрүп эртерээк. Анан муну мыйзам чегинде чара колдонушубуз керек да. Мен шек санага маселе азыр мисалы менин колумда бул экспертизанын биринчи жыйынтыгы, бул жерде апам хлорго ууланганы жазылганда. Ал эми экинчи жолу комиссияны кылып жибердик деп атышат. Ал жерде ушул оорукананын директору Исаков Айбек деген 27 жыл судмед эксперт болуп иштеген экен. Ошол оңдотуп коет же бурмалап коет деген күмөн саноом бар. Ошон үчүн Саламаттык сактоо министрлигине, ошондой эле Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркоровичке кайрылам. Ушул иштин акыйкатына чыгып, эч кандай оңдотпой, бурмалатпай таза так чыгарып бериңиздерди суранам. Апам өзү хлордон ууланып кыйналганын мен дагы көргөм. Ал жерде мен дагы кошо апам менен кошо ууланып калгам. Экинчи экспертиза бизге таза бурмалабай, ошол Айбек Исаковдун тааныштарын салбай таза чыгарып берүүсүн өтүнөбүз.